Ассалому алейкум, достор, менин подписчиктерим! Сиздерге бүгүн Кызыл Кыя шаарында 4:3 болгон конвертный хайтек стилинде сөрүүбүздү бүттүк эле, ошону көргөзүп коеюн деп видео тартып атабыз. Андыктан биринчи айтып нерсе, бул 4:3 мындайынан коюп жасачубуз мурункуларын. Азыр ошо бул жакта хозяин айтышына карап, узунунан жасап бердик. Сиздер кандай айтсаңыздар, ошого карап жасап бере беребиз. Дагы бир айтчу келсе, кайсы жерден заказ берсеңиздер, ошол жерге барып, үйүңүздөрдүн алдына барып жасап беребиз. Кудай кааласа, бул кайсынан жасап жүргөндөй эле, ар дайым жасап жүргөндөгүдөй эле монтажын, лагын, баардыгын атидо бүтүрүп кеттик, краскасын. Азыр ошо абамдардан кичине бата эме болсо, жакын. Кандай эмесе, бир жакшы дуа кылайлы, а? Амин. Ушул салынган имараттар, мейманканалар куттуу, майлуу болсун. Ар дайым ушу коноктор тосуп, ушу бул жерде жашаган менин бул балабыз Кыялбек, келинибиз Акдана экөөбү узак өмүр сүрүшүп, бактылуу болушуп, ынтымак жашашып, балалуу чакалуу болуп, өсүп, өнүп жүрүшсүн. Ар дайым жакшылыктарда жолугушуп турайлы. Сиздер дагы, усталар, колуңуздар дарт көрбөсүн, ар дайым мындай хажат чыгарып, үйлөрдү, имараттарыңыздар колуңуздардан келет экен. Кудай Таала дагы ушу усталыгыңар өссүн, ар дайым мынча мынча ушу чоң курулуштарды келип бүтүрө беришке ар дайым ыктыяр болуңуздар. Насип кылсын Алла. Насип кылсын, өмүрүңүздөр узун болсун, бактылуу болгула, бала чакаңар, эл журт менен, тууган уруктар менен тынч болсун, заманыбыз тынч болсун. Кудай Таала ушу ар баарыңыздарга өзү күч кубат берген болсун, ден соолук берген болсун, жакшылыктарды. Амин. Рахмат, айтканыңыздар келсин, тойлор болсун. Мейли. Келгиле, балдарым, куш келипсиңер. Ушу биз өтө өтө ыраазыбыз, курсанбыз. Ушу бир сотканын ичинде мына чоң серини бүтүрүштү. Анан буягы гараж. Бир сотканын ичинде. Алла ыраазы болсун. Кудайга шүгүр, рахмат. Колуңар дарт көрбөсүн, эч жамандык күн көрбөгүлө. Ушинтип бизди ыраазы кылып, көпчүлүк элдерди ыраазы кылып жүрө бергиле, өнүгүп, өсүп, өркүндөй берсин. Өнөрүңөр өркүндөй берсин. Көп ушундай жакшылык иштерге күбө болуп жүрө бергиле, балдарым. Көп жашагыла, тынч болгула. Ата энеңерге дагы рахмат, силерге дагы рахмат. Рахмат. Рахмат, рахмат. Кызмат кылсын сиздерге, тойлорду жерде Рахмат, балам. төрдө Келип болуңуздар. тургула. Сиздердин төрүндө. Мейли, рахмат. Ушул жака жакын жерге келгенде келип чай ичип тургула. Кудай кааласа. Рахмат, рахмат.